10 августта Кыргызстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети тараткан маалыматка караганда Бабамурот Абдуллаев 1993 жылдагы кылмыш иши боюнча укуктук жардам жана укуктук мамилелер жөнүндөгү Минск конвенциясынын негизинде кармалган. Журналист бир нече кылмыштар үчүн Өзбекстандын укук коргоо органдарынын издөөсүндө жүргөндүгү айтылат. Учурда анын иши укук коргоо органдарында каралып жаткандыгына байланыштуу кенен маалымат берилбей тургандыгын Абдуллаевдин адвокаты Тимур Султанов билдирди. Ошо прокурор тарап эмнени сурашты жана сот кандай чечим чыгарганы боюнча жана биз макулбузбу ал чечим чыккан чечим боюнча бөгөт коюу чарасын боюнча же макул эместигибиз боюнча апелляциялык татаанын даярдап жатабыз жана жума айынын ичинде тапшырабыз деген эле гана кыскача маалымат бере алабыз. Тилекке каршы башка маалымат сизге бере албайбыз. Бабамурот Абдуллаевдин камалышына эл аралык укук коргоо уюмдары дароо реакция кылып, анын камалышын мыйзамсыз деп эсептешүүдө. Бул эл аралык деңгээлде Кыргызстанга аброй алып келбей тургандыгын айткан укук коргоочулар журналисттин бошотулушун өтүнүүдө. Кармалганда дагы ошол Кыргызстандын ГКНБ менен кармалганы жана ушундай бир адилетсиз мыйзамды бузуу бул деген туура эмес. Өзбекстан өкүлчүлүгүнө же болбосо ошол эле Кыргызстандын өкмөткө айткыбыз келет. Журналисттерди кордоп жана алардын чөйрөсүн кыскартуу бул коррупцияны жана мыйзамсыздыкты күчөтүү деп эсептейбиз. Ошон үчүн акыйкат болуш керек дагы. Журналистти бошотуп, ал киши өзүнүн ишин улаш керек. Бул биздин аябай мындай суранган жана мыйзам ченемде айтып аткан аябай мындай бир тилегибиз да. Эл аралык конвенцияларга ылайык Өзбек Жараны Абдуллаев Өзбекстанга өткөрүлүп берилбеши керектигин анын айрым кесиптештери айтууда. Эгер андай болсо, Кыргызстандын эл аралык деңгээлдеги кадырына сөз тийип, катуу сынга кагууларын айтышат алар. Эгер Кыргызстан Бабамурот Абдуллаевди Өзбекстанга өткөрүп берсе, журналист ал жерде кыйноолорго кабылышы жана адилетсиз соттолуп узак мөөнөттүү камак жазасына тартылышы мүмкүн. Ошондуктан расмий Бишкек адам укуктары боюнча эл аралык конвенцияларды эске алуу менен өзбек журналисттин Кыргызстанда алып калуусу же үчүнчү мамлекетке чыгарып жиберүүсү керек. Кыргызстандын мыйзамдарында качкын статусун алган бөлөк өлкөнүн жарандары мамлекет тарабынан толук коргоого алынат. Бир катар чектөөлөр гана болбосо, качкындар башка жарандар сыяктуу эле тең укукка ээ болот. Бирок Бабамурот Абдуллаев Кыргызстандан качкын статусун албагандыгын мамлекеттик миграция кызматынан билдирди. Өзбекстандын жараны Абдуллаев Бабамурат миграция кызматына качкын статусун сурап кайрылган эмес. Башпаник берүү боюнча да эч кандай арыз келип түшкөн жок. Мыйзам боюнча жеке өзү же ыйгарым укуктуу өкүлү тарабынан атайын арыз менен миграция кызматына кайрылганга укугу бар. Бирок бүгүнкү күндө бул кишиден эч кандай кайрылуу келип түшкөн эмес. Журналист Бабамурот Абдуллаев Өзбекстандагы конституциялык түзүмдү өзгөртүүгө чакырган макалаларды жарыялаган деген шек менен 2017 жылы камакка алынган. 2018 жылы Ташкент шаардык соту аны 1,5 жылга шарттуу кесип бошоткон. Ал соңку учурда Кыргызстандагы Борбор Азиядагы Америка университетине 4 айлык курска келгендиги айтылууда. Канкей Бузгунова, Талас Аманбеков, 5-канал.